Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер, чарбачыл аталар, агалар жана бизнесмендер, амансыздарбы, саламатсыздарбы? Көңүл буруңуздарчы, туугандар. Биз бүгүн сиздерге Оштогу белгилүү бир даректе, тактап айтканда, Ош шаарындагы Фуркат айылында сатууга коюлуп жаткан герафорд букаларын көрсөтмөкчүбүз. Көрдүңүздөрбү, бир короо 50дөн ашуун бука турат. Чоңу да бар, кичинеси да бар. Булар жакын деле тоолуу Алтайдан, Россиядан жүктөлүнүп алып келинген. Андыктан бул букалар сиздерге керек болуп жаткан болсо, мына ушул букаларга кызыгып көрүңүздөр. Торпок букалар, чоң букалар аралаш. Азыр менин суроолорума бул букалардын ээси өзү жооп берсин. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, түзүк, кудайга шүгүр. Чоңу да бар экен, кичинеси да бар экен. Булар Россиядан келгенине канча болду? Кичинелерине 3 күн болду. Кичинелерине 3 күн болду. Чоңдоруначы? Чоңдоруна 2 эле күн болду. Бир жума боло элек экен да келгенине, а булардын. Жакшы, мындай өздөрүн таштабаптыр, а дагы эле семиз, мындай дың бойдон экен. Өздөрүн таштабады, жакшы булар. Жаштары, кичинелери канча, чоңдору канча? Кичинелери 55 миңден. Жок, сиз акчасын айтып атасыз, а? Акчасын. Акчасын айтып бериңиз, макул. Кичинелери канчадан, торпок букалар? Кичинелери 55 миңден. Кичинелери, торпок букалар 55 000 сомдон сатылат. Бул оптумгабы же розничныйбы? Оптумга. Оптумга. Так, кичинелерин айттык, эми чоңдоручу? Чоңдору 85 миңден. 85 000 сомдон. Чоңдорунан 10 үчтүк бар өзү деле. Чоңдорунан 10 баш бар экен. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Азыр чоңдорун дагы, кичинелерин дагы мен сиздерге аралап, айдап көрсөтөм. Жаштары, кичине торпок букалар канча айлыктар? 6 айдан 8 ай, 9 айга чейин да. 6 айдан 8 ай, 9 айга чейин. Чоңдоручу? Чоңдору 1,5 жаш, 2 жашка жакындап калган. 2 жашка жакындап калганбы? Жакшы. Азыр мен аралап көрсөтүп коеюн, туугандар. Мына бул герафорд породасындагы торпок букалар 1 жашка жетейин деп эле калыптыр. 7, 8, эң чоңу 9 айлык букалар экен. Булардын баасы 55 000 сомдон дүңүнөн. Ал эми чоңдорунун баасы болсо 85 000 сомдон, алар дүңүнөн. Алардын саны 10 эле баш калыптыр. Азыр чоңдорун дагы көрсөтөйүн. Мынанда көрүп турасыздар, чоңунан бирөөсү жүрөт. Мынанда дагы экөө, үчөөсү жүрөт. Жалпы, кыскасы, 10 баш бар экен. Эгерде сиздерге жаккан болсо, сүйлөшүп көрөсүздөр. Көрдүңүздөрбү? Эттүү, семиз, Россиядан, тоолуу Алтайдан алынып келинген герафорд букалар. Булар негизи эт багытында экен, туугандар. Азыр эми мындай герафорд букаларга бука байлап бизнес кылгандар көп чаап, көп жабышып калды. Анткени буларды жайында бир жерде бакса, тез эле чоңоет экен дагы, эт алат экен дагы, анан пайданы тез алып келет экен. Ошон үчүн бул герафорд букаларга жабышыңыздар, алып барып короого, сарайга байлаңыздар, анан жакшылап баксаңыздар, 3 айда, 4 айда, көп болсо 5 айда эки эсе акчасы көбөйүшү мүмкүн. Пайданы өтө жакшы алып келет. Андыктан сиздерге жаккан болсо, экрандагы телефон номерларга чалып байланышсаңыздар болот. Бул букалар Оштогу Фуркат айылында турат. Тактап айтканда, 118-маршруттук каттамдын конечныйында же болбосо Круговойдун жанындагы Айкөл кафесинин жанынан жогору Газпром тарапка бурулуп кирсеңиздер болот. Насип кылсын эми, эртерээк алыңыздар. Көрдүңүздөр да. Насип кылсын.